9-номурдагы Чийгашка. Бул пакеттин тукуму Жолдош Булан, Ырыстай чабат калайлы. Ээси саепкерлиги Элдар, саепкерлик кылган Абай. чабандеси Элдар чабат. Пакет Номерин байкаган жокмун. Ээси Медин. Эмнени Токтоолот уулу таптың? Эмнени Санжар. карадың? Мына, Санжар суыткан кунан азыр биринчи келди. Эми Санжар Биринчи келатты. Специалист Сулан суытту. Каныбек чабат Ак-Дөбө айылы. Мурунку аты Орловка, азыркы аты Ак-Дөбө. Окуңар, доска, дальше бер. Отурба машинаңа. Кана, биринчи. Биринчи номурдагы Кызгалдак. Кызгалдак. Кызгалдак деген номур, бул атасы Фанат, Элдар ээси жетек баратат. Байгеле болсун. Элдар, Көк Сай айылы. Экинчи Карахан. Экинчи Карахан тап келгиле. Карахан тап келгиле. Бул Хайбеттин прямой баласы Дүйшөнбүй Шакир. Сүрөткө да алып коер, Абай. Өзү Абай. Артур чабат Кызыл Адыр айылы. Сүрөткө да алып коер. Мына, Шакир акенин Карахан. Бул жалаң байгеде жүргөн күлүк. Карахан кетип атат, достор, көргүлө. Биздин Таластын көрүнүктүү күлүктөрүнүн бири. Азамат, мына, Хайбеттин тукуму. Көз тийбесин. Артур чабат. Үчүнчү номурдагы Каратапан. Үчүнчү номурда Каратапан. Фильмдин тукуму Маңка турга барат. Ээси Атаке Дистан, даярдаган Дүйшөнбүй Шакин. Артур 28 күлүктүн ичинен алтынчы орунду алган, мынакей. Бул Каратапан. Ээси Атаке Дистан, биздин президентибиз. Төртүнчү номурдагы Жайна. Жайна. Атасы Амгур Жайнанын атасы, ээси Жалилов Акназар. Саепкерлик кылды. Али чабат, Кара Арча айылы. Кетип атат. Жайна, караңыздар, бешинчи, төртүнчү номурда Жайна. Бешинчи номурдагы Буйрук. Атасы Дарисалам, ээси Беренбаев Достук, саепкери Беренбаев. Аян, Сейит чабат, Жонар айылы, Култай. Мынакей, бешинчи номурдагы. Бул бешинчи номурда кетип атат. Буйрук кетип атат, Култайдын күлүгү. Баракелде. Алтынчы номурдагы Фаворит. Видеодо алып коётсуңбу? Фаворитти чыгаргыла. Фаворит, бул Айстардын баласы, ээси Көкөнов Бекжан. Саепкери Жыкы, Ырыскелди чабат, Талас шаары, мынакей. Көк. Иә. Мына, бүгүнкү байгенин утам деген күлүктөрдүн бири ушул. Жабыбызды алгыла, сынайлы. Жыкы өзү жетек бейбашыраак аламан экен, туура түшүнүңүздөр. Чабандезин ара качып кетпей. Түшүнүктүү эле жумуш. Мына, мындай койгула микрофондон. Жыкы, мынакей. Мынакей кетти, мынакей фаворит. А жетинчи Подарок. Бекер Өзкеттин тукуму Турсалиев Жеңишбек. Шеф, Мына, бери карап Подарок деген бала Турсалиев Жеңишбек, ээси саепкери Жеңишбек уулу Нурлис. Абылай чабат, Нылда айылы, Талас району. Мынакей, бул астрологдун небереси энеси жагынан. Шеф, бери карап сүйлөңүз. Тияптын небереси, көрүп коюңуздар. Сегизинчи Нуртору. Торгашка. Микрофон. Нурторун чыгаргыла, Нурторду, мынакей, сегизинчи номур менен. Анарбаев Нур, ээси Котбек Урмат даярдаган. Сулуу Маймага. Нуртору сегизинчи номур. Эми тогузунчу номур менен Чийгашка. Чийгашканын атасы Пакет. Баягы айтылуу Пакеттин линиясы Жолдош Булан. Даярдаган Ырыстай чабат, Каракол айылы, Талас району. Мынакей, биздин атактуу Пакет, илгерки союз убагында Пакеттин тукуму Али, мынакей, жакшынын шарапаты жарым кылым деген ушул, достор. Дагы Желтаман. 10-номурдагы Желтаман. Бул айтылуу Принтердин небереси. Сулайманов Тагай ээси. Саепкери Элдар, чабандеси Элдар өзү, Бакай ата айылы. Мына, 10-номурдагы Желтаман кетип атат. Бул Принтердин небереси. Принтердин каны кайсы күлүктө болсо, ал жакшы чуркайт да, негизи биз байкап келебиз. Принтердин небереси. Принтер өзү, мунун чоң атасы Принтер Казакстанда чоң байгеде төртүнчү алган 80 күлүктөн. 11-номурду алып келгиле. Лимар. Бул Авгурдун тукуму. Авгур болсо, Авгур Манзундун небереси, германский линия. Эшенкулов Рамил ээси. Бул Мырзат саяпкерлик кылды. Бакай атайылы, Ислам чабат мынакей. Бул атыбыз дөгү 12-номурдагы Роза. Бул Бенжеробиз кет бу дагы. Саяпкери Санжар, ээси Мидин, Темирлан чабат келбейли. Мына бул Бенжеробиз кеттин тукуму, туугандар. Бул атасы жагынан кадимки но пакет каслинг. Байгашка. Байгашканын атасы Аксель Барс. Туугандар, бул Туман деген жаш биз кечээ күнкү чабандез, бүгүнкү саяпкер чаба турган бала Каныбек, азамат Каныбек. Мына биринчи чабышы чоң жакшы айгыр экен. Кызыл Октябрь айылынан. Вот мурда буйруса. Буйруса бул Месси атасы ээси Имашев Максат, Адиев Замисул келди. Отур, 15 номер, отур, отур. Айтыңыз, айтыңыз, балалар. 15 номер Кубан, бири бирин айтып атпаймын. Өтөр, өтөр. 14, 15 номер Бишкектен келди. 16 номер 5 кашка. Бул бамбуктун тукуму Русалиев Токой аксакал ээси. Бул биринчи чабышы, эки алды Талас шаары. Айтбек чабат, Миркан Сайыпкер. Мынакей бамбук, бамбук болсо Багио. Билесиздер, Багио деген атактуу айгыр. 17 номер Танакел. Танакелдин атасы Даки. Көңүл буруп коюңуздар, бул биринчи чабылышы, Россиядан келген Танакел деген айгыр. Сайыпкер Рамил, ээси Раманкул Эрлан. Көк сарайлы. 18-номурду шашпай туруңlar, 18-де окуганча чыкпай туруңlar. Байгиз. Бул Апагейдин баласы Байгиз, ээси Чапчанов Данияр, саяпкер Адилет, Баян чабат, Чалдар айылы. 19-номурдагы Принц. Бул Делбиш атасы Осман Нурлан, ээси Саяпкер Алтынбек, Бактоосун чабат, Кырказык айылы. 20-номурдагы Зайчик. 20-номурда Зайчик, Легенданын баласы Мурат Али Баян аксакалдыкы. Эрнис бул 21 Көктеке. Көктеке Алекстин баласы Жайлообаев Батыр. Эрнис Тондай айылы. Достор, 21 күлүк кетти, жети атка байге бар. Этектен кое берилет, аралыгы 6 чакырым. Жети байге, байге фондузу 205 000 сом аламандыкы, туугандар. Адам жабуу. Эми, туугандар, уксаңыздар. Азыр чеккен тамеки келгенче, аламандар келгенче алкан тартыш оюнуна чыккыла. Төрт районда төрт команда. Байге фондузу 5000 сом, достор. Бул аламан келгенче эң майрамдык маанай кылып биздин улуттук оюнубузду дамытуу максатында жүрүп аткан иш чара. Турбачы, эй! Эй, турба! Самат, эм кармай бер. Кармай. Байке, бияка, эй. Бияка жыла жакшы болот эле. Кач, эй, кач! Жөн эле келатыр ал, эни ал берден келатыр ал. Эй, чыгыңар, эни. Чыгыңар. 11-6 болду. Аба. Эменики, Рамил ким бул? Ооба. 7 болду. Баян, кел бери, Баян. Баян.